салмастарбы, мекендештер салмастарбы, нашел Азия кубогна, тандапалу ойндар, борборлоштуру. Көрсөткүчүнө жараша жалпысынан 10. Ошондуктан Кыргызстан курама командасы үчүн бир топту ким баштайт, ким кайсыл жактагы жарым аян азыр ышкырыгын жаңыртары менен ошол замат. Демек беттеш. Чындыгында Гвардиоланын дагы бир жолу баш менен экинчи иретинде карасаңыздар, бул ирет дагы дал ошол бурушка топту жөнөттү. Дал ушундай мүмкүнчүлүктөр пайдалануу керек. Ары жактан чуркап келе жатышат мына коргоочулар. Жана баш менен сокку жакынкы бурчка. Бесапаттуу деп айтсак болот дал ушундай жүрүштөрдү. Буга чейин Жапон курамасы ишке ашырып жаткан алыскы бурчка баш менен гол! Өтө ишенимдүү экинчи кабаттагы күрөштөр өтө мыкты экенин көрүп атасыздар. Топку ушунчалык сонун чыгат. Мынакей гол. Кандасома. Бул турнирдеги алгачкы голду жарата толтурат. Бул ракурстан карайлы. Мына карасаңыздар, голдук пасты чыгарып берген ошондо. Бул Такахаши Нико. Такахашинуга албет коргонууда убакыт өткөргөнгө аргасыз. Ал учурда мына Сато. Ал мына ушул жерде ошондо Кыргызстан менен Мьянма. Андан кийин азыр болсо мына сол канаттан сонун пас жана сокку албетте, бирок бийигирээк кетти. Көрдүңүздөр, ойногондуктан ал биздин YouTube каналда бар, биздин оюндарды алар көргөн. Ой, азыр дагы бир рет оң канаттан. Урматтуу футбол сүйүүчүлөр, ошентип экинчи тайм баштал. Жана ошондой эле 18-чи номердеги оюнчу азыр бул чабуулдан кийин сөз дулайбыз. Айпанын ичине кирген топ, ох, дагы бир сокку гол. Алмашууга чыккан. Мына ушул жерде демек отат эми 1-0. Менин оюмча Фунакоши Юзо ыраазы болгон жок. Алар демек көбүрөөк гол менен азыр мына гол. Бул ирет ишенимдүү. Желге желбиреп турат мына, кандай сонун чыгарып берүү. Жакынкы бурчтан бул ирет алыскы бурчка сизди. Буга чейинки жана башка оюнчулар жакынкы бурчка сүзгөн учурда көрүнгөн. Эки колун өйдө көтөрдү. Алыскы бурчка топ келе жатат. Баш менен капитандын соккусу. Жапондордун чабуулууда жана түптүзү өзү чыгып барды. Дал ушул Сатоф Ионсуке. Бирок гол эмес. Бизде ил бирсте баары чогулган сыяктуу. Бири бирин өтө жакшы түшүнөрбөйт. Азыр болсо кайрадан сокку көрөбүз. Бирок дарбаза торуна ал Йокояма Юмекиге калтырды. Юмеки жана анын чыгарып берүүсү баш менен ушул жерде жетонго кошулат. Дегенче аны кошкон жок. Сингапурлук калыс финалдык ышкырыгын жаңыртты.